Ранги. Ранги. Злой бала. Мы не знаем, кто вы и откуда вы. Больше так ходить нельзя, здесь без причины. Без причины. Мы здесь тоже не просто так ходим. Вы куда ходили? Вы куда ходили? Мне пробежка была. Пробежка была? Ну да. Ну да, ну да, ну да. Без причины. Нельзя. Нельзя, нельзя, нельзя. Без причины. Ну да. Ну да, ну да, ну да. Без причины. Нельзя. Нельзя, нельзя, нельзя. Менин атым Нур. Көт, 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 көт. Без причины. Көт. Көт, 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 көт. Менин атым Нур. Көт, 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 көт. Без причины. Көт. Көт, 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 көт. Без причины. О, брат. Салам алейкум. Валикум ассалам. Каяка? Свои, брат. Свои? Ооба. Ким свои? ГКНБ, брат. Давай өтө. Салам алейкум, брат. Алейкум ассалам. МВД, брат. МВД? Ооба. Давай өтө. Документтерин көргөзүп койсуң, брат. БЧК, брат, БЧК. БЧК? БЧК. А, давай өтө. БЧК, эмне ал БЧК? Э, токто, токто. Эй, эмне ал БЧК? Бат эле кирип чыгам дейм. Эй! БЧК эмес. БКЧ болмок, БКЧ. Вирус деген балеси пайда болгон, чөнтөктөгү акча эч жак жок болгон. Сагындым достор менен кезди, күлүп ойногон. Көнүмүш ада жашоого зар болдум, жипсиз үйгө байландым, тажап болдум. Түгөнүп үйдө азык түлүк ойлондурду да кичине. Өтөр кетер бул күндөр да бат эле. Чыдай берем, чыдай берем, карантин бүтпөйт эч эле. А мына жайда келет тез эле, бул оору да учуп кетет бир кезде. Чыдай берем, чыдай берем, карантин бүтпөйт эч эле. Шумкар го, э, Шумкар. Келсең, брат. Общий, общий, общий жигиттер, общий. Эмне кылып жүрсүң ысты районунда, брат? Ушул районго көчүп келгем да. А, базар жок, базар жок. Сосед болуп турбайсызбы? Биз да биякта жашайбыз, брат. А, жакшы. Таанышып алалы, менин атым Шумкар энди. Ома. Ома? Ома. А, Аскар Али. Аскар Али? Автандил. Сен Москвада сыймыктайсың? Ооба. Мен силерди тааныйм. Мен көчтүм бул райондон. Тьфу. Аскар Али, Аскар Али, Аскар Али. Кто хочет поработать? Я! Подождите. Цементный завод. Я! Погрузка угля. Я! Уборка конюшен. Я! Кроме того. Я! Да подождите вы!